Ассалам алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 21-январь, базар күн, воскресенье, туугандар. Бишкектеги Сокулук мал базары. Бул жердеги азыр аттардын баалары канча болуп атат, ошолорду билип, болгонун Ютубка чыгарып беребиз, туугандар, сиздерге. Мына тор ат канча экен, тор ат, палбан? Кара, кара кердешим, тор ат деп 500 деп атасыңбы? Жашы канча? Асы. Улагы барбы? Улакка салындыбы? Жаңы үйрөтүлүп атат. Породасы кандай болуп калат, жигит? Польшадан келген дейт. 500 миң кеми бар дейт. Где-то 6000 доллардын жетпеген акча болуп калат, туугандар. Номериңи айтып койчу. 500 07 07. 0500 кандай дедиң? 0500 07 07 45. Мына ушул номерге байланыш. Майдаңыз жокпу? Жок, майдан жок эле. 500 дейт. Так, 3 жашар. Бышты дейт, жазгы асы чыкма экен. Бул жакта да ары сатылыптыр. Бир ат барып бир тартып коеюнчу. Кайсы ат сатылып, канча болуп атат? Канчага сатылды? 127 мына ат сатылыптыр, туугандар. Сатылган баасы 127 болду дейт. А 140 кылып атышабы? Бербей атабы? Жакшы, жакшы экен. Так, азыр мына тартып көрүш. Мына 20-20 беле, кандай эле тавросы? Же 20.05 беле? Канча дедиң, жигит? 250 миң. 20.05, бышты экен, 2020 жылкы экен. Жазгы асы чыкма дейт. 250, где-то 3000 доллардын тегереги, туугандар. Жигит, номериңи айтып коюң. 702. 0702. 88. 88. 34. 34. 80. 80. Ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. 250 дейт. Анан мындан дагы бир жакшы ат кириптир. Польша деди абабыз. Польшаны азыр сиздерге жакындап барып, азыр сурап берейинчи. Аба, канча, 1 миллион болуп калабы? Жетпеген, а? 900 миң, 10 000 доллар экен кыскасы, туугандар. Долларды өзүңүздөр чагып аласыздар. Польшадан келген. Документи бар дедиңиз, а? Ютубка номер калтырасызбы? Ютубка номер калтырбайт экен байкебиз. Если алып калсаңыздар, белорусскийден экен, туугандар. 10 000 доллар кем болот дейт. Польша экен. Достор, кимдин аты Жорго, Жорго ат көрсөтүлү. Жорго дейт. Мына, туугандар, биздеги Сокулук мал базардагы аттар. Мынан астыда да бир чекчеген ат турат, азыр аны дагы тартып көрсөтүп коеюн. Жакыныраак мына азыр так жакыныраак караңчы. Аттар вроде таза экен. Жашы эмне? Палбан, башка жаат минип алсың го. Салам алейкум. Базардын эң эле чоң аты сеники окшойт, а? Жашы канча мунун? 3 жаш, жазга 4 жаш. Жазга 4 жаш болот деген, а? Мунун бой бийик. Өткөндө аттын эмне болду? Чалып болдубу? Сатылдыбы? Тор атты эмне кылдың? Үйдө турабы? Өткөндөгү баягы базардагы тор аттын ээси да ушул болчу, туугандар. Эне жакшы аттарды карамап чыгарып атат. Жок, ол тоңсо да тартып көрсөтүп коеюн. Азыр канча деп атасың мынаны? 500. 500 миң кем болот дейт. 500 миң кем бар дейт, туугандар. Баасын айтып коюң. Ой, баасын эмне, номериңи айтып коюң. 709. 0709. 80. 80. 69 69. 69 69, ушул номерге байланышасыздар. Жанындагы бул жетилемей атпа, баягы артка дамкырат, а? Бул асты экен да, бул артка дамкырат экен көкчө. Көкчө канча деп атасыз, шеп? 150. Бул кишинин номери бар, кичине. Сиздин номер баягы жалмаштагыдай, а, постоянно, а? Кандай эле? 0 565 69 65. Токтоп туруң, тил келбей калат ба суукта. 0555 беле? 0500, аха. 65 69 65. Илим YouTube билен эле. Ассалам алейкум. Ютубка тартып киргизип коеюн деп азыр. Жакшы, жакшы өзүңүз. Мындан дагы. Шеп, канча деп атасыз? Ютубка киргизип коеюн. 150 миң. Жашычы? 4 жаш дейт байкебиз, 150 000 дейт. Жазга 4 жаш. Ол таза экен, а? Таза. Номериңизди калтырбайсызбы? 0505 06 21 16, а? 96, аягы 96 экен. Э, жигит, мына сатылдыбы? Сатылабы же сатылдыбы? Мына байкебизге байланыша бересиздер. Жаныбар, мына азыркы 20-20 жакшы нерсе экен ушул дагы. Мына базарда бизде аттар. Дагы кайсы ат сурап берсем жерде чоңураак, чоңураак, чоңураак. Я, Ак Тилекке канча деп атасыз? Ушунда карыз барыңар жокпу? Мына, туугандар, мына жерде дагы бир сары ат келиптир. Азыр ылдыйда дагы бир эки аттар турат. Анан биякта да бир көк ат келген болчу, азыр көк атты дагы сурап берейин. Чоң бир көк ат келген бул жакта. Туугандар, мынандай бир көк ат. Мына көк ат канча экен? Палбан. Канча деп атасың? 500. 500. Жашычы? Жазга 8 жаш, 500 000 сом дейт. 6000 доллардын тегереги. Бою 1,70 тегерек экен, туугандар. Азыр дагы карап көрсөтүп коеюн. Базарды айланып. Мына мындай бир тор бышты кийиптир. Таксыр, канча дедиңиз быштыны? 700 000 сом. 1,70тин тегереги экен, туугандар. Россиядан келген го дейм менин оюмча. 700 000 сом дейт. Ютубка номер калтырасызбы? Ютубка тартып берейин. Айтың номериңизди. 0555 17 48 17. Мына ошо атты сурай бересиздер. 700 000 деди. 700 дедиңиз, а? А, 700. Со 8000, 8000 доллардын айланасы болуп калат, туугандар. Так. Мындан да бир тор ат турат, туугандар, тор атты да сурап коеюн, жакшы экен. Мына торну канча деп атасыз, тор атты? Жашы канча? 5 жашпы? Эки ас экен, мына 200 000 сом дейт. Сокулуктагы баалар. Чагылга минип алыпсыз го, Алман ака? Чагылга минип алыпсыз го. Жакшы экен, зорсуз, калтасызбы? Канча деп атасыз, шеп, буну? 110 сурап атам. 110 000 сом. Арзан десеңиз, а? Мына жака басып койсоңуз. Кыскасы, кыргыз жылкы чыдамдуу. 110 000 сом. Арзан дегендерге. Номериңиз кандай эле? 0702 0702 87 87 56 56. 56 56. Мына оңой номер. Аягы дагы мына. Төрт буту жакшы. Таза экен. Ылдам. Таза кыргыз жылкы, а? Маалыматты, толук маалымат ээсинин номерин ала бересиздер, туугандар. Эшик суук. Эшик дагы суук болуп атат. Аттар көп кирген бирок. Мына бизде Сокулук мал базарында мына навестин астында аттарына дөңгөлөп турат көбүнчө. Андан кийин мына ылдыйрагына келип ушул жерде турушат. Азыр дагы эмнелер бар экен, карап жакшыларын тартып коеюн. Мына жерде тайлар дагы бар экен, туугандар. Бир эки кулун келиптир. Жакшыраак кулундар. Мына кулунду канча деди? 123. Жакшымын, демек, өзүң жакшысыңбы? 123 дейт. Жакшы болуп калдыңбы? Бар, бир бала бар. Мында дагы бир кой келип туугандар. Эсиналдан батар бекен машина. Полторашка, а? Таза полторашка экен. Бою канча чыгып калат? 1,50. 1,50 экен мына. Бою таза, ушундай экен. Баасын канча дедиңиз? 110. 110 000 сом. Где-то 1200 доллардын тегереги болот, туугандар. Сиздин номериңиз 0220 05 05 50, а? Мына, туугандар, 0220 05 05 50 номер. Ушул тайдын номери, туугандар, өспүрүм издегендерге. Жакшы өспүрүм. Так, азыр дагы айланып көрсөтүп коеюн. Бул жакта да бир жакшы бир полторашка турат. Тор кашка болгон. Мынаны көрдүңүздөрбү? Мына азыр телефон жактан мына тор кашка, ошону да барып жанынан тартып көрсөтүп коеюн. Бол том калды. Э, мынаны да кош тартып коеюнбу? Жазга 1 жаш болот экен. Бул 6-7 айлык кулун дейт, жазга 1 жаш. Бунун баасы канча эле? 90 000 сом. Эркек кулун. Азыркы полторашка менен мына ушул кулундун ээси бир, туугандар. Азыркы 0220 05 05 50 номери, экөөнүкү бир хозяин. Азыр мына дагы азыр полторашка деген баягы тишин көргөнбүз, эртең менен биз дагы кызыгып. Баасын 200. Мынаны 220 дедиңиз белечи, 200 дедиңизби? 220. 220 дедиңиз, а? Полторашка таза. 220 000, туугандар. Азыр. Шеп, номериңиз кандай эле? 704. 0704. 69. 69. 28 00. 28 00. 150ге бербей атам дедиңиз, а? 150ге бербей атат. 150 000ге бербеди. Азыр тартып, дальше тартып коеюн. Тайлар жак өтөйүнчү, тайлар жактан эмне жаңылык болуп атты экен. Так, тайлар жакта жакшы тайлар болсо ары көрсөтүп берем. Суук болгонго бүгүн тайлар деле, туугандар, негизи жылкы азыраак түшкөн. Азыр бир эки тайларды баары кошуп тартып коеюн сиздерге. Көбүнчө эле, если алам десеңиздер, ушу базарга келип алсаңыздар, базардан жакшы болот да, чем телефондон көргүчөчү, жанынан көрүп алгандарыңыздар жакшы болот. Астыда да бир тай сурап коеюнчу. Күлүк канча экен, күлүк? 55 000 болушу жакшы экен. Каратайды канча деп атасыз? 65 деп атам. Полторашкабы? 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай. Так, 3 айдан. Эркек, а? Эркек. Эркек, 65 000. 65 000 полторашка, туугандар. Буну канча деп атасыз, шеф, мынаны? Эркек экен, а? Эркек? А, ургаччыбы? Ургаччы бунун 60 000 энчиге. Мынанда дагы азыр катарынан тайлар турат, туугандар. Кыркып койгон окшойт. Булар канчадан экен? Тайларды канчадан сурап атасыз? Салам алейкум, шефтер. Эшик суук болуп кирди го, а? Колдор тоң. 48денби? Бар жогу. Ургачы эркекпи? Эркек, 48ден. Базардагы баалар. Полбан, ассаламу алейкум, жакшысыңбы? Шүгүр, шүгүр. Эмне болду, тайлар илештабы? Тай жок болсо жакшысы. Азыр ал жака алып кирип кеттик го, эртең менен кармап турдук го. Мына ак тилек турат го, мына формача ошонун жанында байланып турду, эртең менен ошону сурап көрсөм. Тору кашка бай, эртең менен тишин ачып аттык го. Ошону көрсөм, ошо жакшы экен. Тай же полторашка? Кунан окшойт, ошону көрүң. Мына Яманчы, туугандар, Яманчиндеги откормдагы биелер, кээде энчи биелер да келип калат, жакшы биелер. Мен дальше тартып коеюн, киргизип. О, болуп тоңуп калды, перчатка кийип албапмын. Так, мындан да бир өспүрүм тай турат, туугандар. Азыр сурап коеюнчу, баасы канча болот экен? Канча экен бул? Шеп, салам алейкум. Э, кандай экен, жакшыбы? Жакшысызбы? 75 000 дейт, туугандар. Кыскасы, жазга кунан чыкма өспүрүм экен. Кандайсыз, канчага алдыңыз я буну? 78ге. Мына байталды алыптыр, туугандар, алынган байтал. Ох, так, эшикте бизде кар жаап баштады. Өспүрүм канча экен, өспүрүм канча деп атасыз? 60 болор. Болор 60, эркек тай. Тай болор 60 экен, туугандар. Так, азыр бул жакта баа соода болуп аткан жерлер болсо тартайын десем, базарда негизи соода слабый, күн суук болгонго. Мына ал жакта көбүнчө сойгонго биелер турат, откормдагы байланып келген этке дегендер көбүнчө. Анан бул жак тарабында энчи биелер келип калат, энчиге деп жакшы чоңураак биелер келип калчу эле, туугандар. Бүгүн анчалык деле жылкы көп түшкөн жок. Сокулук мал базарында бүгүн баалар ушундайча болду, туугандар. Видеого класс басып коюңуздар жана катталып, башкалар менен бөлүшүп коюңуздар.